балага каалаганын алып бере берсек, каалаганы болсо балада кыял болобу? Мечта. Болбойт да, баланын кыялы кайсы? Баланын кыялы деген игра в кальмарадагы маска, мисалы кечээ мага заказ берилгенчи. Ошолорду заказ берип атат. Анын кыялы ошол эле да. Бүгүн турдук кыялданды, менде игра в кальмара маскасы болсо деди, анда бар да. Анда кыял жок да башка. Анан ал кыялданганды билбей калат дейт да. Анан ал дейт, эң жаманы чоңойгондо жокту билбеген балачы. Ар дайым баягы көңүп калганда атасы чечип өтчү. Ата деген өмүр бою болбойт да. Бир күнү кетет. Ошо кезде бала оор болуп калат экен да. Ошон үчүн жанагы сонун сөз бар го. Оор заман үчтөлөр жаратат да. Үчтөлөр жакшы заман жаратат, жакшы заман кайра алыстара жаратат да. Ошондой болуп калабы деп кээде корком да. Бул эң чоң көйгөй, бирок биз маани бербей атабыз.